об этой ситуации, то есть ей было очень сложно это все вынести. Ну, сейчас Золотой павильон восстановлен. Вот, в 1987 году он был, в общем-то, полностью закончен. Киото Шарна Гельди, Киото Япониян Ейн, Эск Шарларен Бери, Брюхта, Борбор Волтурган. Здесь прям чувствуется, вот здесь уже чувствуется, что это... Храмдарды көрөбүз азыр. Там была стена, да? Храмдарды көрөбүз, историясы, тарыхайбай. Чоңкен гид айтып берип атат. Анын баарын эме айтып бериш мүмкүн эмес. Көрдүңүздөр кайыкты чакан. Напоминание мынакей азыр ушул храмды көрүп чыгабыз. Жер гравий болот такай өзү агрозендерди карасаңар сонун жиптерден байлап койгон сонунда өзгөрдү шуруп жок. Храм деген шул көлдүн ортосунда болгон экен мына. Эң эски храмдардын бири. Кичине храм. Бул бир убакта өрттөлүп калган, өрттөлүп кеткен экен. Аны кайра курушканда сүрөтү менен. Мындай тарых бар экен. Көрдүңүздөрбү мына тегереген бар көл. Урматтуу мекендештер, эң кызык нерсе жөнүндө айтып берем азыр сиздерге. Мына бул жерде храмдарды көрүп атасыздар. Бул жерде 600 жылдан ашкан сасна жөнүндө айтып коеюн сиздер. Мына могун көрдүңүздөр мына. 600 жыл болуп туруп бул саснага мына. Могу саснага көрдүңүздөрбү? Мындай деп атат. Мынакей. Мына көрдүңүздөрбү? Этеги мындай көтөрүшкөн. Мына корабль окшош. Ушул 600 жыл болуп туруп.